Апаңызга жолукканды жакшы көрөсүз, атаңызга жолукканды жакшы көрөсүз, аялыңызга жолукканды жакшы көрөсүз, бала чакаңызга жолукканды жакшы көрөсүз, досуңуз менен көптөн бери көрүшпөй калдыңыз эле, жолукканды жакшы көрөсүз, падыша менен жолукканды жакшы көрөсүз. Туугандар, Алла Таала айтат экен ушинтип пендеге эң биринчи айтканда: «Эй, момундар, силер мага жолукканды жакшы көрдүңөрбү өзү?» Биз шайтандын бир азгырыгын, жаман ой салуусун кагып коелу. Жакшы көрбөсөң деле, жакшы көрбөсөң деле, баары Аллага жолугасың. Алла Тааланы жакшы жолугуну жакшы көрсөң деле, жолугун жакшы көрбөсөң деле, баары бир эмне экен? Баары бир бул дүйнөдөн кетесиң. Ал бар нерсе, ал жакшы көрүп койгон утат экен сөзсүз да. Алла Таала айтат ошентип: «Мага жолукканды силер жакшы көрдүңөрбү?» «Ооба», — деп жооп берет. «Эмне үчүн жакшы көрдүңөр?» десе, «Кечиримдүүлүгүңдү үмүт кылдык, ошон үчүн жакшы көрдүм». Алла эмне дейт экен? «Менин кечиримдүүлүгүм силерге важип болду», — дейт экен. «Кечиримдүүлүгүм силерге важип болду, болду, мен силерди кечирдим» деген сөз. Силер бул дүйнөдө катаңар бар эле, кемчилдигиңер бар, жаңылыш, күнөө пүнөөңөр бар эле, все, баягы орустар айтмакчы, забудь да, унут, баары кечирилди деген. Керемет Алла Таала.